Ассалому алейкум, Машина Кеш каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Биз ошол унааны азыр мындай ишеним кат жаздырганы кетип аттык эле. Анан азыр биз ушул Ош район тарапта турабыз. Анан жаңы ачылган жеке нотариусту көрүп калып, ушул жака кирип, анан өзүбүздүн баягы ишеним каттарды бүтүрүп, так даана бүтүрүп алдык. Анан бул жеке нотариус жаңы эле ачылыптыр. Баардык ушул нотариуска тиешелүү болгон кызматтарды аткарабыз деп атышат ушул жактагы. Анан көбүнчөсү эми биздин көрүүчүлөр унааңыздарды баягы алганда көбүнчөсү баягы ишеним кат, доверенность керек болуп калат. Анан ошондо кайсыл жака барам деп калганыңыздарда, ушул биздин видеобузду эстеп эле кирип көрүп, ушул жака жеке нотариуска кайрылсаңыздар болот. Эң негизгиси, жаңы ачылган үчүн азыр дагы айта кетишип атат, кечке чейин да иштей беребиз деп атат. Ошол телефон чалуу аркылуу кеч дагы, мисалы үчүн, 7, 8дерде, 9дарда дагы келип, ошол өз документтериңиздерди тактап бүтүрүп алсаңыздар болот нотариустун кызматы аркылуу. Ошол эле бир гана унаага тиешелүү эмес, башка дагы ошол үйгө тиешелүү болобу же болбосо дагы бир кызматта ишиңер түшүп калса, ушул нотариуска келип толук бүтүрүп алсаңыздар болот. Биздикин дагы айтып кетейин, бат эле, тез эле бүтүрүп беришти бул жактагы ушул адистер. Анан дареги дагы оңой эле, видеонун башында эле айтып кеткенимдегидей, мына Ош районунда турабыз. Бул жакта ошол эң оңой ошо 12 этаждуу жана жети этаждуу болжолдоп ориентир кылып алсаңыздар болот. Анан «Мээрим» рестораны дагы турат. А бул жагы болсо, билесиздер, ушул буюм кийим кече базарына, эски базарына кете турган жол. Жеке нотариуска мындай болжолдоп айтканда, бул жерде «Мебель Ош Гранд» деген дагы эмерек магазини бар экен, дүкөнү. Ушул жака келип, ошол иштериңиздерди толук так бүтүрүп кетсеңиздер болот.